Просто варианты көп экен да. Просто чу ар кандай вариантта немесе болот экен мал чарбачылык. Ассалам алейкум. Биз бүгүн ушул жака келип калдык. Бул жердеги чарба уюштурган тууган, кыргыз туугандар менен жолуктук, сүйлөшүп, бүгүн ошондой интерес кылып келип калсак, бул жакта үкабыз үй алып атыптыр. Ушунун үйүн дагы көргөнчө чогуу келип, кандай болот, документтери кандай, полный көрүп чыктык. Кудай кааласа, эми интерес кылгандар болсо, үй тапса болгудай, кудайым. Үй канчага түштү, секрет болбосо? 380 болду. 380 000 рубль, а? Туугандар, эсиңиздерде болсо, ушул үйдү чыгарган болчук, билесиздер, а? Бир жума алдың. Азыркы бүгүнкү күндө биздин кыргызстандык укабыз келип алып отурган учуру адрес боюнча, туугандар, адрес: Тверская область, город Бежецк. Азыркы көрүп өткөн районный центрден болгону 2,5 километр экен, туугандар. Ушундай болгон үй. Үй болсо 35 квадратный метр, участогу 49 соток болчу, билесиздер, а? Биздин алдыңкы видеолордо көрсөңүздөр болот, толук обзор кылып чыгарган болчук ушул үйдө сатылат деп. Бүгүнкү күндө мына укабыз келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр анда эмесе, барып чогуу таанышалы. Ассаламу алейкум. Ассалам алейкум, туугандар. Кандайсың, укам? Жакшы, рахмат. Алган үйүң насип кылган болсун. Рахмат. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а? Ооба. Өзүңдү биздин көрүүчүлөргө бир сыйра тааныштыра кетесиңби? Ооба, мен Баткенден боламын. Ошо Нурсултан аканы ютубтан немелерин көрдүк, үйлөрдү көрдүк, варианттар көп, келип алсаңыздар болот. Видеолорду, демек, Документтерин биздин дагы полный өздөрү кылып берет. Просто. Биздин видеолорду ютуб каналдардан көрүп жүргөнсүз, а, буга чейин, а? Ооба. Көрдүк, варианттар көп болду. Эми жетишпей калып калдык эми. Мурдакы, алдыңкы чыккан видеолорго, э? Ооба, уларды алайык дедик, жетишпей калдык. Аракет кылып. Ушул үй насип кылган экен, ушул үйдү алып отурган учуруң, а? Ушуну алдык. Атың ким эле? Жасур. Жасур, өзүм жердешим болот, укам. Ушул үй насип кылган экен, алып отурат, туугандар. Жүрүңүз анда, биздин көрүүчүлөргө үйдү бир сыйра көргөзүп чыгалы. Бул жакта дагы кыргызстандык акаларыбыз келип, башка варианттарды көрүп аткан учуру. Азыр келип сиздер менен дагы бир учурашабыз, буюрса, акам. Жүрүңүз, Жасурдун алган үйүн бир сыйра көргөзүп чыгалы. Видеого бирден класс басышты унутпаңыздар, туугандар, бирден былчыйтып классты басыңыздар. Былчыйты болсо. Жасурбек. Ооба. Нары жакта огородуң, укам, а? Ооба. Огород 49 соток, бул жакта сарай. Үйдүн ичин деле көргөзөбүз. Жүрүңүздөр, огородду көргөзүп чыгалы, анан кирип үйдүн ичин көргөзөбүз, туугандар. Буюрса, кандай пландар эми, братишкам? Пландар ушу, кудай кааласа, ушу кыш чыккандан кийин полный забор кылып, эми молкан кылыш да план. Эгин тигин, а? Эгин тигин эми бул жерде эми главный ошо да. Мал кылса болот экен негизи. Мал кылса болот, любой нерсе кылса болот эми. Буга чейин биз бул жактагы кыргызстандык, өзбекстандык акаларыбыздын үйлөрүн дагы, жашап аткан тирикчилигин барып көргөздүк, а? Ооба. Өзүң көрдүң көзүң менен, мисалы, ким кандай кылып тирикчилик кылып атат, мал кылган. Мына жерде, мисалы, Базар Коргондук Ислам акабыз бар, эки үй нары жакта, а? Ал киши менен деле жолуктуң, сүйлөштүң. Эми, туугандар, биздин ютуб каналдарга чыгып турат сатыла турган үйлөр. Арзан үйлөрдү таап чыгарышка аракет кылабыз, көрөсүздөр ошол жактан. Анан макул келсе, Нурсултан, ушул үйүң мага макул келди деп келе бересиздер, туугандар. Так, бул жак огород. Тааныштыра айта бер биздин көрүүчүлөргө. Эми бери огород. Могул жакта. Короче. 49 соток огородуң ушунан тетиги дарактарга чейин, а, экен? Ооба, прямо кеткен ушундайсыга. Могул жака картошка, сабыз, пияз. Буюрса, жазда келип эми эгин тигин кылып, а? Ооба, любой нерсе кылса болот бияка эми. Документтер Жер бүт баардыгын бүтүрүп бердик, укам? Ооба. Документте проблема жок. Келебиз, Жүрүңүздөр. алабыз экен. Ушундай болгон огород экен, туугандар, көрдүңүздөр. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдүн ичин кирип көргөзөлү, а, биздин көрүүчүлөргө. Ооба. Так, бисмилля деп киргенде, туугандар, ушундай болгон русский печкасы бар экен. Бул жакта кухнясы. Тетя Люб, печка рабочая, да? Конечно, я топлю. Печку вот здесь топишь. Это называется потопок. Вот. То есть здесь топите, и дом греется, Ну, получается? конечно. Вот здесь открываешь трубу. Туда крайнюю потопок. А прямо печка называется. Закрывай дверь. Вот тут вьюшки. Хоть открывай, хоть не открывай. Так, это у нас кухня получается, правильно? Это кухня, да. Дальше пойдемте смотреть. Так, дальше. Көрөлү, туугандар, жүрүңүздөр. Бул жакта зал экен, жата турган бөлмөсү ушундай. Эми бул эже жашайт экен бул жакта. Вы забирать будете что-то здесь? Но я хочу кровать взять. Вот этот столик. Ну, духовку, конечно. Этот, микроволновку. И телевизор. Но в основном мне вон это что? Ну, вот этот старый телевизор ребята хотят вроде это, на дачу. Так, а остальное все как бы. Мына, туугандар, үйдүн ичинен ушундай көрүнүш экен, көрдүңүздөр. Бир комната, нары жакта бир кухнясы. Так, дом сколько квадратных метров было у нас, тетя Люб? 34,5. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар үйдү бир сыйра. Жасур укам, дагы бир жолу алган үйүң кут болсун, ак жолтой үйлөрдөн болсун. Аллахым ниеттериңе жеткирсин, а, укам. Эми максаттар кандай буюрса? Кандай максаттар? Максаттар эми кийинки жылга стройка баштаймын. Ошентип жашоо башталат анан. Ошо ойлонбой келе бериңиздер, документ бардыгы. Бүтүрүп Полный беребиз, а? Өздөрү бүтүрө берет. Үй канчага түштү, секрет болбосо? 380 болду. 380 000 рубль, а? 380 рубль. Мына, туугандар, биздин YouTube каналдарга сатыла турган үйлөр күн сайын чыгып турат. Ошол жактан көрөсүздөр дагы. Жаккан үйдү «Нурсултан, ушул үй бизге жакты» деп келе бересиздер. Мисалга, могу акабыз, акаларыбыз келип, азыр үй көрүп аткан учуру, карап аткан учуру, а? Жагып калса, буюрса, аласыздар, акам. Ассалому алейкум. Биз бүгүн ушул жака келип калдык. Бул жердеги чарба уюштурган тууган кыргыз туугандар менен жолуктук, сүйлөшүп, дальше кандай болот. Сатыла турган үйлөрдү көргөзүп атабыз, а? Сатыла турган үйлөрдү көрүп жүрөбүз. Ар кыл максатта чарба уюштурганы. Эми жагып калса, буюрса. Кудай кааласа, жаап калса, анан үй карайбыз. Бүгүн ошондой интерес кылып келип калсак, бул жакта укабыз үй алып атыптыр. Ушунун үйүн дагы көргөнчө чогуу келип, кандай болот, документтери кандай, полный көрүп чыктык. Кудай кааласа, эми интерес кылгандар болсо, үй тапса болгудай. Куттуктайм үйүң менен, жакшы үйлөрдөн. Насип болгон болсун. Акам, өзүңүз кайсыл жактан болом дедиңиз? Мен Оштон болом, Алай району. Оштун Алайынан, а? Бизди YouTube каналдарда көрүп, күзөтүп Ооба, көрүп турабыз. Келипсиз да биз жака. Бүгүн. Буюрса, көрөсүз, жаккан үй болсо, жагып калса, аласыз. Калса. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, бул жак менен да таанышып өтөлү. Ассалому алейкум. Биз дагы ушул достор менен келип калдык эле ушул жака. Анан мына келген экен, мына үйдү алган экен. Ушуну келип көрдүк, документин алдың, а? Ооба. Баары туура, таза. Полный неме. Ошо биз дагы Готовый. Болсо дагы карап көрөбүз, болсо алабыз биз дагы. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, ушундай келе бересиздер. Варианттарды көргөзө беребиз. Жага турган болсо. Бул жерде просто варианты көп экен да, просточу. Ар кандай вариантта неме кылса болот экен, мал чарбачылык. Ошо. Ар ким өз көзү менен келип көрүш керек да баары бир. Ооба, бизге аябай көп адамдар чалат десеңиз, акам, чалып алып туруп: «Нурсултан, ушул варианттарды бизге сүйлөшүп бер, карап бер же болбосо акчасын вперед таштап коелу» дегендер аябай көп болот. Биз ага макул болбойбуз. «Келесиңер, шашпастан көрөсүңөр варианттарды, жакса аласыңар, жакпаса албайсыңар» дейт. Мисалга, мына сиздер келип карап атпайсыздарбы варианттарды. Эгерде жагып калса, аласыздар, жакпаса, кайра кете бересиздер. Туурабы, акам, кандай дедиңиз? Көзү менен көргөн бөлөкчө да баары. Биз биринчи бул жерди көрүп жүрдүк, сенин чыгарган үйлөрүңү. Анан кийин биз дагы мындай кызыктык, кандай бул жерде канча кыргыздар бар десек, көп эле кыргыздар келип отурукташып, чарбаларды уюштуруп отурукташып калыптыр. Анан бүгүн мына дос экөөбүз сүйлөшүп келдик, бир көрүп келеличи, Москвадан канча километр депчи, алыспы, жакынбы деп келдик эле. Мына биз жашаган жерден 2,5 саатта келдик. Москвадан 2,5 саатта? 2,5 саатта келдим. Именно мына мен жашаган жерден 2,5 саатта келдим. Москвадан демек 2,5-3 саат жол экен, э? Ашып барса. Москвадан канча километр экен, канча саат? Канча? 200, 280би ушундай, 261би ушундай. 280 километр көрсөттү, через платный 140 километр, 230 километр. Ооба. Келдик. 230. Мына, ака. Келип, бул жерде жүрсөк, бул жакта үй алып жүргөн экен. Анан чогуу көрүп чыктык. Кудай кааласа, Буюрса, сиздерге насип кылсын насип алган кылса. үйүңөр. Сен дагы бул жерден буну көрүп жүрүп алып алдың Ютубтан. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, буюрса, акаларыбызга дагы насип кылган үй болуп калса, алып калат балким, а? Кудай кааласа. Ушундай варианттар, туугандар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллаху ва баракатуху.